Дагы деле келип, мындай бир нерсе бар да, кеде жакшы 10 ишти кыласың, арасында бир жаман иш болот да. Эмне үчүн оюн жок, бизнесине дагы бул жакта бир жеңилдиктерди карап атасыңар? 453-чү статьяда турабы? Салык ставкалары дейт. Базалык ставкасы 4% өлчөмүндө, оюн жок ичине салыктын ставкалары белгиленген базалык ставканын өлчөмүнүн чегинде министрлик кабинети тарабынан өзгөртүлүшү мүмкүн дейт. Нуржан Кадырович, негизи бул онлайн казиного тиештүү, азыр онлайн казино бизде деле жок. И биздин жарандарга тиешеси жок да бул. Өзүңүздөр билгендей, жанагы чектөөлөр бар биздин жарандарга ойногонго. Эмне үчүн анын ставкасын төмөндөтүп атасыздар дейм да? Жанагы ал салыкка түшүш үчүн, мисалы үчүн азыр жанагы эмелердин серверлердин баары тең тышта турат да. Ошолорду бияка алып келиш, ошол жагымдуу шарт түзүп берүү. Бирок биздин жарандарга бөгөт аякта. Биздин серверлерге кире албайт алар. Эми жагымсыз ишке жагымдуу шарт түзгөндөн жагдай жагымдуу болуп кетпейт, ушуга ишенесиңерчи? Бул киреше бөлүгүн толуктуруштун максатынын бири да. Эми аябай жакшы өзгөртүүлөр бар экен, бирок ошого окшогон бир арасында бирдемени катып келгениңиздер түшүнө албайм дейм. Эмнеге эле ушул оюн жок бизнесине эле бир шарттар түзүп берип атасыздар? Мен такыр түшүнө албайм. Балким менин акылым жетпейби буга? Балким бирөөлөрдүн кызыкчылыгы бар, эч эле түшүнө албай койдум ушуну. Бул дагы мына экинчи окууда киргизилиптир. Мен азыр түңүнөн колдойюн деп атканмын, капыстан көрүп калган дагы кыжылачылыгым болуп атат. Эми жообуңуз ушул да, туурабы? Жагымдуу шарт түзөбүз, киреше көбөйүш керек, тигилер жашырбай алып келиш керек дегендей. Ооба, ооба. Анда аттиң кап. Эми экинчи маселени караңыз, жанагы мен баягы айтып кеттим. Бул жерде азыр укук коргоо органдарынан жок экен, ошол онлайн казино, электронный казино, өздөрүнүн аттарын башкача айтат алар. Биз финансовый операция кылып атабыз, тигил эле бул эле деп. Эмне үчүн ушуга эч ким чара көрө албайт да, түшүнө албай атам да? Мен баягы айтып кеттим, башкалардын аттарын билебиз. Мына өлтүрүп кетти, аты чыгат, сүрөтү чыгат. Уурдап кетти, аты чыгат, сүрөтү чыгат. Тоноп кетти, коррупция кылды, аты чыгат, же болбосо бир массалык балакшылмактар уюштуруп атат, аты чыгат. Бирок эч качан ушундай адамдардын атын көрө элекмин да? Эмне үчүн ушуларга мындай өзгөчө мамиле болуп атат, себебин айта аласызбы? Бул да экономикага байланыштуу маселелер. Нуржан Кадырович, өзүңүздөр билгендей, бул мыйзамды эметип атканда башында жанагы бинарный опцион деген тотализатор дегендер бизде бар эле, жана аялдамалардын четинде тургузуп алып ошолордун баарын иштетип жүрүшкөн. Өзүңүздөр билгендей, биз лицензиялардын баарын чакыртып алганбыз. Казыркы күндө бир дагы бинарный опцион Кыргызстанда иштебейт. Биринчиси, экинчисинен булардын баарын тең бир жана кумар оюн зоок имараттын ичинде гана болот. Алардын баарын сыртка чыгарганга бөгөт коюлуп тыюу салынган. Өзүңүздөр мынакей мыйзамды да колдоп бердиңиздер. Бул биздин жарандарга ошол жана бинарный опционго барып ойнош, кумар оюнуна кызыгып кетпешине багытталган мыйзамдардын бири болгон да. Ошондо азыр жана бинарный опциондордун баягы сиз айткан маселе, бир күндө 40 бинарный опциондордун офистердин баары тең жабылган. Азыр Кыргызстанда алар жок. Ошон үчүн эгерде азыр жабыла турган болсо, азыр мыйзам чегинде алар жоопкерчиликке тартылат. Мурун биз келип мыйзамды сунуштаганда ошол мыйзам чегиндеги бөгөттөр коюуга мүмкүнчүлүк жок болгон. Азыр ошол мүмкүнчүлүктөр бар мыйзамда, ал толугу менен Финнадзордун контролунда жана Ички иштер министрлигинин контролунда болуп турат алар. Азыр алар жок. Азыр мындай ер жүрөк бир сөздөр айтылып атат да, кээдечи мыйзамсыз менчиктештирилген жерлерди кайтып алабыз, базарларды кайтарып алабыз деп, ушулардын бир ээсин таап жоопко тартабыз, ушуга жол бербейбиз деп бир айтыла тургандар чыга бараңыздарда? Бар. Мен айтып атпаймынбы, азыр мыйзам бар, мыйзам чегинде жоопкерчиликке тартылат, эгерде андай опциондорду ачып иштете турган болсо. Мисалы точка и кофе дагы деле иштеп атат, бизге арыздар келип атат. Муну эмне үчүн айтып деле атабыз, көрсөтүп берди, өткөндө түз эфирдин бир депутатыбыз ойноп берди, утулуп берди 8000 сомго. Чара көрүлүп атпайбы? Алардын ошон үчүн жанагы серверлери тыш жакта да, жанагы мыйзамдын чегинде ошол серверлерди бияка алып келгенге мүмкүнчүлүк болот. Эгерде сервер биякта болгондон кийин аны көзөмөлгө алса болот да. Эми баары бир сунушум, баягы сөздөрүңүздөргө ишенип, балким айрым депутаттар добуш берген, жылына 3 миллиарддан киреше табылат депчи, казинодон андай киреше кирген жок. Айтат го, сөзүңө жооп бер деген сөз бар да, мындай бир жигиттердин арасындачы. Сөзгө жооп бере албай калдык. Эми бир ушул биздин чакырып бүткөнчөктө өзүңүздөр мыйзам долбоорун даярдап келсеңиздер, казинону кайра жокко чыгарган тарыхта калат элеңиз да. Эгер ушул закон долбоорун даярдап келсеңиз, кийинки эмне алып келсеңиз да, мен карабай туруп колдоп берем. Ушуга баралычы. Караңыз,
Биздин андыргансыздар жылына 3 миллиард деп. Азыр сурасам 100 миллиондой түшкөн жок, туурабы? А бирок дагы деле үмүт менен дагы деле акчасын чыгарып берет, салыгын берет деп туруп жеңилдиктерди карап атасыздар. Мындан жакшылык болбойт эмеске, гарантия берем. Кимбир айтмакчы, на спор пойдём дегенде жакшылык болбойт, жөн гана курула үмүт да, курула үмүт. Туура сураныч Куранга, хадиске, динге тийишпейли койгулачы. Светтүү өлкөбүз дедикпи? Мейли, светтүү өлкө катары кетели. Бул жерде илим менен статистиканы карабайлыбы? 100 миңден бир гана адам утат экен бул статистика, тактап көрүңүздөр өзүңүздөр. Ойногондордун 3-тен 1-и берилип кеткендер, аялдар болот экен, лудомания деген оору жайылат экен. Ал ушул ооруга көз карандылык, ушул оюнга. Наркоманияны дарыласа болот дейт, алкоголизм дарыласа болот дейт, бирок лудоманияны дарылай албай деген. Американы айтып атасыздар, 3-4 миллион адам лудомания менен ооруйт экен. Психотерапевттердин жардамы болсо жашай албайт экен. 5-8 миллион адам ошондой акыбалга жакындап калыптыр. 30%га жакын үй бүлөлөр ажырашат экен. 80%га жакыны өздөрүн өздөрүн өлтүрүү боюнча ойлонот экен. 60% эптеп акча табам деп башка мыйзам бузууларга барат экен. Буларга эмне дейсиздер? Балким статистикаңыз сиздики туура болсо керек, мен информацияны каяктан алганыңызды билбейм да, источникти. Бирок бүт дүйнө жүзүндө игровой автоматтар 75% утат, 25% уттурат. Казинолордо 75%дан 80%га чейин өзү утуп алат, 20% ошол жакка келген кишилерге беришке милдеттүү. Ал игровой автоматтардын же болсо казинонун жазылбаган өзүнүн принциптери бар. Эгерде кишилер утуп албаса, ал аяка бармак эмес да. Бул биринчиси. Экинчиси, биз Кыргызстандын жарандары кирбейт деп атабыз. Сиз азыр Кыргызстандын жарандарынын баарын кыргыз өкмөтү казиного баргыла деп аткандай эле сүйлөп атасыз да. Андай эмес. Андай эмес да, урматтуу коллегалар. Катыштын акчасын алып, саясатка салып, шайлоого катышып, анан ошону процентке берип, ошонткендерден Кудай сактасын да. Мына кыргыз өкмөтү түздөн түз ошолорго жардам берип атат. Казинодон биздин жарандарды, Кыргызстан жарандарын коргойлу деп. Азыр мурунку бизден кетирилген кемчиликтерди 1998 жылдан 2011 жылга чейин биздин жарандар кирип, сиз айтып аткан ооруларга жолугуп, зыянын учурап, тарткандардын баарын эске алып, биз кыргыз жарандары кирбей эле койсун деп атабыз да. Эми калган 7,5 миллиард эл бар экен бизден башка дагы, алардын баарын ойлоно албайт экен кыргыз өкмөтү. Ким акчасы болсо келип ойносун деп атабыз. Ушул жерде өзүңүз айттыңыз, азыр деле иштеп атат, аларды эч ким тыя албай атпайбы, иш жүзүндө де факто иштеп атат дедиңиз. Мыйзам боюнча тыйылган. Эгерде мыйзамда жок нерсе азыр иштеп атса, мыйзам кабыл алынгандан кийин кыргыздар кирбесин дегениңиз менен кантип ошону контролдойсуздар? Азыр мына колуңуздардан келип атат, ошо колдон келеби кийин? Мен деле депутат болгом Юсузовдун. Улам бир сөзгө маани бере бере турган болсок, бири бирибиздин тилибизди түшүнбөй калабыз да. Мен айттым, подпольный казинолор азыр дагы иштеп атат деген маалыматтар бар. Укук коргоо органдары колунан келгенче аракет кылып атат. Алар менен жаап атат, кармап атат, соттолуп атышат тилекке каршы. Бирок азыр чет мамлекеттен келгендер квартираларда, чоңураак жакшынакай особняктарда өзлөрүнө өзүнө клуб ачып алып ошондой иштегендер маалыматтар келери менен биз барып ошолордун баарын кармап атабыз. Статистика керек болсо мына Камчыбек Кыдыршаевич МВДнын министри келип айтып берет. Биз ошолекилердин баарын легализация кылып анан контролдойлу деп атабыз. Ал жерге кыргыздар барып атабы, барган жокпу, бүгүн менде сведенияларым жок, бирок барып атканы толук болушу мүмкүн. Бир деген туура эмес экендигинин эки белгиси бар деп коет да, алымдар айтышат. Биринчиси, ошону кылганда жүрөгүң сыгылат, кысылат, кадимкидей кызылат болосуң. Экинчиси, бирөөлөрдүн билишин каалабайсың. Кечээ комитет ушуну жашыруун карады. Эгерде киреш алып келе турган болсо, Кыргызстандын экономикасынын гүлдөбөнүгүнө себеп болсо, социалдык маселелерди чече турган болсо, анда эмнеге жашыруун каралып атат бул маселе? Эми урматтуу Нуржигит Кадырбекович, өлкөнүн президенти ачык колдоп атат. Кабинет министрдин төрагасы мен ачык колдоп атам. Биз депутаттарга түртүп коюп, анан акырын түн ичинде кабыл алгыла деген жерибиз жок да. Баарыбыз ачык эле колдоп атпайбызбы?
Шын эле кыргыздын экономикасына пайда алып келе турганына көзүбүз биздики жетти. Биздин өкмөттүн көзү ошого жетти. Ошондуктан мыйзамды сиздерге алып келип берип атабыз. Ал эми сиздердин коллегаларыңыздар комитетте кандай карат, эмне карат, мен комментарий бере албайм да. Ал комитеттин өзүнүн иши, депутаттардын иши. Бирөө айткан экен, мен жакшы эле такыу адам болоюн, бирок аял затын жакшы көрөм, кыянатты кыла берейин дегенде адам затын данышкан айткан экен. Кызың ошондой мамиле болушун каалайсыңбы? Апаң ошондой мамиле болушун каалайсыңбы? Эжеңе бирөө кыянатты кылышты каалайсыңбы деп. Ушул эле суроону берейин. Банкрот болушун, камалышын, үй бүлөсү бузушун каалайт белеңиздер жакындарыңыздардын. Анткени зулумдук узап кетпейт башка келе турган нерсе. Ким чечим кабыл алса, башка базган болуп кетет. Ушуну өкмөттүн бир да мүчөсү, өлкөнүн жетекчиси дагы бир дагы кыргызстандык жаран ошого дуушар болбосун деп бөгөт коюп келип атпайбызбы? Сиздин астыңызга. Ким эле ошону кааласын? Балага сурак жок деп коет экен. Балаң азыр Кыргызстандан ойнобосо, эгерде ошондой тарбия бере турган болсоң, Лондонго барып деле ойнойт. Бөлөк жерге деле барып ойноп, банкрот кылып жүрүшпөйбү азыр? Андан көрө акыл эсти, тарбияны Кудайдан дагы, ошо ата энелеринен дагы сурайлы. Ким эле өзүнүн кызын, же болбосо өзүнүн аялын, же болбосо баласын банкрот болуп жалдырап, ушул казиного барып утулсун десин. Адам акыллы эси ордунда болсо, өзүнүн үй бүлөсүнө, элине, жерине кызмат кылайын, ошол жерде тынчтык, иман болсун, ынтымак болсун деп айтат экен. Биз дагы ошондой ой менен келип атабыз.